Кара Суу базары. Мынандай тойлорго кие турган көйнөктөр, быйыл чё-то ушундай көйнөктөр мода болуп атат го, э. Канчадан экен, азыр сурайбыз, а, ценасын. Мынандай узун ушундай көйнөктөр, көпчүлүгү эле ушундай көйнөктөрдү кийип атышат го тойлорго. Мындай көйнөктөр бар экен дагы. Өзүм көргөзбөй эле коеюн, а, деп эле. Мынакей, көйнөктөр бар экен. Мындай көйнөктөр да ошо парадный тойго киет окшойт. Мына көйнөктөр канча экен? 3,5 миңден экен мына көйнөктөрчү. Көрдүңөр да. Джинсовка көйнөктөр бар экен. Раяна, бас. Оозума курут салып алдым эле, ошого жакшы сүйлөй албай атам. Көрөбүз дагы, кандай көйнөктөрдү көргөзсөм. Мына жакта элдер көп го. Чё-то ушул жакта көйнөктөр талап атат окшойт. Футболкалар 350ден дейт. Дагы кандай көйнөктөрдү тартып киргизейин? Комментарийге жазыңыздар. Азыр кандай көйнөктөрдү тартып киргизишти деле билбей, ойлонуп кетип атам, кайсынысын тартсам экен депчи. Кара Суудагы Кара Суу базары бул.